Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга Жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Алла Таалам баарыбызга пайдалуу илим берсин, дүйнөдө дагы, акыретте дагы пайдасы тие турган кабыл болгон амал берсин, жакшы сөздөрдү, жакшы иш амалдарды ыхлас коштогон баарыбызга Алла Таалам кең берекелүү ырыскы берсин, адалдан, эч кимге кор зар кылбаган, жан дүйнө, руханий оорулардан толук туруктуу шыпаасын берсин, пайдасыз билимден, коркпогон жүрөктөн, тойбогон напсиден, кабыл болбогон дубадан Аллахым сактасын. Туугандар, жашоо сыноо. Алла Таалам жакшылыгы менен да сынайт, жамандыгы менен да сынайт. Алла Таала өзү айтып атат: силерди биз жамандык менен дагы сынайбыз, кичине кырсык берип сынайбыз, оору берип сынайбыз, араңардан адамдарды азайтып сынайбыз, мөмө жемишиңерди же болбосо дагы бир соода дыйканчылыктарыңарды, эгинзарларыңарды аны азайтып сынайбыз. Бул биздин сынообуз. Ушул жерде эмнени сынап атат десеңиз, сабыры барбы же жокпу, үмүтү барбы же жокпу, Алла Таалага кайтабы же кайтпайбы, күнөөлөрүнө тооба кылабы же кылбайбы, арам иштерин таштайбы же таштабайбы. Алла Тааланын сыноосу. Жакшылык менен дагы сынайбыз дейт. Бийлик берип сынайт, байлык берип сынайт, ден соолук берип сынайт, перзенттерди берип сынайт, досторду берип сынайт.